Мен айтып турамын. Уланбек Халматов 6 баланын атасы, жубайы экөө тең жумушсуз. Балдарынын 4-ү мектепте окуп, бир баласы бала бакчага барат. Ал жакка да ай сайын 2000 сомдон ашык каражат төлөйт. Жубайы 3 жаштагы баласы менен үйдө, үй бүлө балдардын жөлөк пулуна жашайт. Ар бирине айына 810 сомдон алышат. Общий 5 бала, 6 балага 5000 сом акча алабыз. Айына. Ошон менен ушулардын эмнесин кылабыз, тамагы ашына, кийим кечеси. Акча көбөйсөм кичине шуларга жакшы эле жардам болот деген ойдомун. 810 сом өлчөмүндөгү үй бүлөгө көмөк жөлөк пулунун өлчөмү балдардын минималдуу муктаждыктарын да жаппайт. Ошондой эле социалдык стандарттарга да жооп бербейт. Мындан улам аз камсыз болгон үй бүлөлөргө мамлекеттик колдоо күчөтүлүүдө. Президенттин жарлыгына ылайык ушул жылдын 1-июнунан тарта үй бүлөгө көмөк жөлөк пулу 50% жогорулайт. 16 жашка чейинки балдары бар аз камсыз болгон жарандарга ай сайын берилүүчү үй бүлөгө көмөк жөлөк пул 810 сомдон 1200 сомго чейин. Жалпы орудан биринчи топтогу ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелүү адамдарга ай сайын берилүүчү социалдык жөлөк пул 2500 сомдон 5500 сомго чейин. Жалпы орудан экинчи топтогу ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелүү адамдарга ай сайын берилүүчү социалдык жөлөк пул 2000 сомдон 3000 сомго чейин. Жалпы орудан 3-чү топтогу ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелүү адамдарга ар ай сайын берилүүчү социалдык жөлөк пул 1500 сомдон 2000 сомго чейин. Баатыр энелерге ай сайын берилүүчү социалдык жөлөк пул 2500 сомдон 3000 сомго чейин. Улгайган жарандарга ар ай сайын берилүүчү социалдык жөлөк пул 1500 сомдон 2000 сомго чейин. Буга кошумча 18 жаштан жогорку 1-чи топтогу ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарды караган камкорчуга 1-июндан тартып акы төлөнө баштайт. Буга чейин 4900 сом төлөнчү, а эми 1-июндан тартып анын өлчөмү да көбөйдү, 6300 сомду түзөт. Жана буларды ушу 1-июндан тартып ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген бала кезинен майып 18 жаштан ашкан 1-группадагы жарандар да бул кызматты ала алышат. Белгилей кетсек, үй бүлөгө көмөк жөлөк пулунун өлчөмү акыркы жолу 2016 жылы көтөрүлгөн. Мамлекеттик казынанын тартыштыгынан улам 5 жыл бою бул маселе каралган эмес. Аталган жөлөк пулдан тышкары төмөнкү категориялардыкы дагы жогорулатылды. Социалдык жөлөк пул алган батыр энелер бар. Алар дагы социалдык пенсияга укугу жок жарандар. Булардын дагы жөлөк пул өлчөмү көбөйдү. Бүгүнкү күндө 1-июндан тартып алардын жөлөк пулу 3000 сомду түзөт. Мындан тышкары улгайган жарандар бар. Алардын дагы жөлөк пулу 2000 сомду түзөт 1-июндан баштап. Жана дагы эн атасынын бирөөнөн ажыраган балдар дагы 1-июндан тартып жөлөк пулун алардын дагы 3000 сомду. Социалдык жөлөк пулдарды жогорулатууга мамлекеттен 2 миллиард сом каралган. Анын 1 миллиард 191 миллион сому үй бүлөгө көмөк каражатын көбөйтүүгө жумшалат. Анара Мамбеткадырова, Руслан Бароненко, ЛТР, Бишкек.